Жаннатул Фирдауси хоры дуалар жинагын жасап жатыр экен. Өтө таңдаулуу дуалар. Мен биреуин айтайын. Бисмилла таваккалту алалла ва ла хаула ва ла куввата илля биллахи. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Кимде ким үйүнөн чыгарда мынау дуаны окуса дейт. Үйүнө кайтып келгенинче Алла Таала ал адам панасын алат." Адамга кызмет кылат бул периштелер да осы дуа менен. Өзүбүз алдык, үйгө жапсырып койдук. Жаңа осы дуаны үйдүн шыга беришлерине, жаңагы мына ажетканага кирерде чыгарда окуйтун дуалар бар экен, ажеткананын эсигине коюп койдук. Жаңа карасаң эсиңе түшө берет да, өтө ыңгайлуу. Бул дуаны сиз сатып алууңуз менен бирге ол түшкөн акчаны бул Жаннатул Фирдауси хору мешитке, медресеге жана жагдайы төмөн отбасыларга көмөктөшөт. Сиздин сатып алууңуз менен сиз ислам динине үлөшүңүздү коскон боласыз. Мисалы, мынау дуаны алыңыз да, бир отбасыга хадия кылыңыз. Ол отбасы ылып коёт го эсигине. Олар амал этет, сиз савабыңызды алып отурасыз.